Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, менин катталуучуларым, кандайсыздар, туугандар? Мына, туугандар, сиздер көрүп тургандай, бул жерде беш муравей бар. Ушулар сатылат, туугандар. Мекен жайы Талас областы, Манас району, Покровкада. Анан жана дагы, туугандар, буда акция болуп атат, 10 күнгө акция, туугандар. Ошондо ар биринен бир 15 000 сомдон скидка болот. Мисалы, мынакей, туугандар, бул жерде 145 000 сомдон сатылып аткандар, туугандар, ошондо 130 000 болот. 135 000ден сатылып аткандар 115ке түшүп атат, туугандар. Мынакей, 10 күндүн ичинде ошо алып калсаңыздар болот. Бул ошондо төртөөү самосвал болсо, бирөө ручной экен. Ушу ручнойун баасы 108 000. Сиздер көрүп тургандай, буну келсеңиздер, чогултуп берет. Бул жапжаңы бойдон турат азырчы, просто мындай ачык жерден чаң басып калыптыр бир аз, бирок чогултуп берет келсеңиздер. Баардыгы жапжаңы, эч айдалган эмес, мынакей. Анан бул жерде эң чоңу бар, бунун баасы 130 000, бул өзүнчө. А могу үчөө, көрүп тургандай, булар 115 000ден, мына үчөө. Келип тандап алып кетсеңиздер болот. Эми азыр мына тойдун, тамашанын учуру болуп атат. Келип мына байгеге да сайсаңыздар болот да. Ушунучу көбүнчө байгелерге да сайылып атат. Белек кылсаңыздар да болот бирөөлөргө алып, мына күзүндө, тойдун учурунда өтө жакшы. Ушул жерде бешөө турат, бешөө эле калыптыр. Эртерээк акция болуп аткан кезде алып калыңыздар, туугандар. Телефон номери экранда, ошого байланышып дагы кенен маалымат алсаңыздар болот. Талас областы, Манас району, Покровкада. Мынакей, мурда жайнап жайнатып жайы менен сатылды, эми азыр буну акция кылып атат. Буюрса, ушуну арзан болуп аткан кезде алып калыңыздар.